Депутаттар, урматтуу Алишер Ташбаевич, мен бул мыйзам долбоору боюнча бир суроо да. Эгерде бул азыр мыйзам долбоору концепциясы кабыл алына турган болсо, биз азыр, мисалы, бүт эле телефондордо прослушка бар да, азыр бүт эле баарындачы, бирок кандайдыр бир купуя бир сөздөр айтылгандан кийин иштейт, туурабы же андай эмеспи? Азыр, мисалы, көп телефондор сүйлөшүп жатканда мындай менде телефонумда прослушка бар экен деген эме чыгат да, мындайча алгандачы, угулбай калат. Ошол есть это прослушка или нет? Атайын кызматтар же болбосо, урматтуу депутат Исманалы Эгембердиевич, атайын кызмат же болбосо атайын органдар телефонуңузду уга турган болсо сизде, ал функцияларды сиз билбейсиз. Билдирбей эле угабыз биз, билдирбей эле. Анын баардык угулуу механизмдерин баардыгын азыркы алып келген мыйзамдын долбоорунда биз алып келгенбиз. Улуттук коопсуздук кызматы жана ички иштер органдары телефондорду укканда конституциянын негизинде гана өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барат, биринчиден. Экинчиден, ага соттун гана чечиминин негизинде. Соттун чечиминин негизинде да.